Эми жаңылыктарды, видеолорду оригиналын Москабар видео Telegram каналына жүктөйбүз. Ошол жерден көрсөңүз, көчүрсөңүз, комментарий калтырсаңыз жана лайк басып жактырсаңыз болот. Ассаламу алейкум жалпы мекендештер. Сиздер менен кайрадан эле Москабар. Аккеме студиясында окуялар, жаңылыктар жана кабарлар менен саламатсыздарбы. Москвадагы маанилүү жаңылыктар менен тааныштырабыз. Бирден лайк басып колдоп кетиңиздер. Өтө жакшы жагымдуу жаңылык. Москвада мекенден Россияга учкан мекендештер группаларга таркатып коюңуздар. Победа авиакомпаниясы сот айыптап ручной багажды өлчөгөн каражаттарды алдырды. Анткени бул авиакомпания атайын колдо алынган сумкаларды, рюкзактарды, чемоданчаларды батырбай коюу үчүн өлчөнгөн калибратордун көлөмүн атайлап кичинертип, адамдардан ашыкча акча алып турушкан. Наразы болгон жүргүнчүлөр арызданып, транспорттук прокуратурага кайрылышып, азыр сот ал калибраторларды алдырды. Андан сырткары эми duty free зонасында алынган буюмдарды дагы тоскоолдуксуз самолетко алып чыксаңыздар болот. Мурда ага дагы ашыкча акча алып турушкан эле. Учурда кол багажын өлчөгөн калибраторлор дагы толугу менен алынды. Андыктан ушул жаңылыкты бөлүшүп коюңуздар туугандар. Кантсе дагы самолетко чыкканда тартипти сактаган жакшы. Чекпе деген жерлерде тамеки чегип, самолетто штраф алган мигрант айыпталган учурда аяла калып, болуша калып, акча берген жеринен взятка статьясы дагы кошулуп, эми иши сотко ачты. Тамеки тартуу өмүргө зыян деген анык экени көрүнүп турат. Ал эми бул рейстеги жүргүнчүлөр 40 минут рейсти кармалган абалда отурушат. Себеби самолеттун бортуна ары кирип, арыны кармаганга 40 минут убакыт кеткен. Бөтөн жерде жүргөндө эч бир жан оорубасын. Бирок кокус ден соолук сыркоолоп калса, ишеничтүү адистерге, өзүбүздүн кыргыз врачтарга эле кайрылган ыңгайлуу. Отрадный метросунун экинчи выходунан чыкканда эле кыргыздардын Медгарант чоң клиникасы ачылган. Ал жерде медициналык кызматтардын баардык түрлөрү бар. Шарттары өтө жакшы. УЗИ, ЭКГ, томографияга тартып, анализдердин баардык түрүн алышат. Башкысы өзүбүздүкүлөр. Москабардан келдик десеңиз, арзандатуулар дагы бар. Дареги жана номери экранда сактап жакындар менен бөлүшүп коюңуздар. Москвадагы мекендештерге жардам болсун. Дагы бир мекендештерге өтө жакшы жаңылык. Эгерде бөтөн жерге, Россияга, Европага же Америкага бара турган болсоңуздар, сиздер үчүн жасалма интеллекттин негизинде iTil платформасы ишке кирди. Мамлекеттик тил боюнча улуттук комиссиясынын төрагасы Мелис Мураталиевдин айтымында, платформа жана ага байланыштуу программалар 4 жылдын ичинде даярдалды. iTilдин негизги функциялары текстти үнгө айландыруу, жазылган текстти табигый үндө кыргызча окуп берет. Үндү текстке айландыруу, маектерди, баяндамаларды жана аудио материалдарды автоматтык түрдө кыргыз тилиндеги текстке өткөрөт. Которма кызматы кыргыз тили менен башка 10 тилге которо алат. Чатбот колдонуучуга кыргыз тилинде маалымат берип, суроолорго жооп кайтарууга акылдуу жардамчы катары иштейт. Видео которма кызматы видеолорду чечмелеп, мамлекеттик тилде субтитр же котормо сунуштайт. Кыргыз ОСР кызматы сүрөт же документти кыргыз тилинде текстти таанып, даяр текстке айлантат. iTil платформасы айрыкча бөтөн элде иштеп жүргөн биздин мекендештерге чоң жардам болмокчу. Бул маалыматты дагы мекендештер арасында таркатып коюңуздар. Россиядагы мекендештер бири-бирине поддержка кылып, жардам берген Москабар Telegram группасына дагы каттала кетиңиздер. Ссылкаларды астына коюп койдук. Бүгүнкү кабарлар сиздерге пайда алып келди деген ойдобуз. Бирден лайк басып, группалар менен таркатып, биздин каналга колдоп, катталып кетиңиздер. Кантсе да бөтөн жерде өзүңүздөргө сак документтерге так болуңуздар. Таза регистрация боюнча 8936 111 79 11 номерине кайрылсаңыздар, жигиттер жардам берет. Тапканыңыздарга береке, үй бүлөңүздөргө тынчылык, ар бирибиз ата мекенибизге эсен аман жетели. Жакшылыкта көрүшкөнчө аман жүрүңүздөр.
Москвада мекендештер, документ жоқ кыйналсаңыздар, регистрация бүтүп калса же өтүп кетсе же жоготуп алсаңыз, миграционканы жаңылатыш керек болсо, чек арага коркпой чыгып келейин десеңиз, баягы эле Москвадагы хит болгон Мухиддин ажы кызматта. Өзү до конца айдайт, ашыкча акча албайт, документке жардам берип турлайт, даже кыйналган мекендештерди бекер ташыйт. Мухиддинге Москвадан деп чалсаңыз, по-братски жылуу жумшак барып келесиз.